Ассаламу алейкум, урматтуу биздин YouTube көрүүчүлөр, жалпы эле Аалам Кабар каналыбыздын катталуучулары жана көрөрмандары, кадырман кыргызстандыктар, амансыздарбы, туугандар, кандайсыздар? Бүгүн биз сиздерге 2023-жылдын 16-январь күнү кайрадан эле Ноокат шаарынан сиздерге чоң салам айтабыз. Бүгүнкү Ноокат шаарындагы валюта курстары кандай болду аптанын биринчи күнүндөгү? Сиздер менен биргеликте алда биргеликте чогуу таанышып көрөлү. Андыктан мына ушул чыгарылышыбызга бир лайк менен кирип келиңиздер дагы, мүмкүн болушунча бул чыгарылышыбызды досторуңуздар менен бөлүшүп коюңуздар. Анда эмесе кеттик, Ноокат шаарындагы аптанын башындагы курстар кандай болду, көрүп чыгайлы. Туугандар, бул чыгарылышты мына ушул Компаньон банктан баштайлы. Бул жерде сатып алуу доллар 86 сом, ал эми рубль болсо 93.50. Туугандар, бул чыгарылышты мына ушул Компаньон банктан баштайлы. Сатып алуу боюнча айтабыз: бул жерде доллар 86 сом 10 тыйын, евро 93.50, рубль болсо 1.25 болуп калыптыр. Өтө сонун. 1000 рублиңиздер 1250 сом болуп турган кези мына ушул Компаньон банкта. Жакшы дейбиз. Финка банк боюнча айтсак, бул жерде сатып алуу доллар 86.20, евро 93.50, рубль болсо 1.25. Бул жер дагы Эко Исламик банкта дагы доллар 86, евро 93.50, рубль болсо 1.25. Бияка жылып туруп, сиздерге Азия банкты көрсөтөйүн, туугандар. Азия банкта сатып алуу доллар 86.20, евро 94, рубль болсо 1.25. Бул жер дагы Доскредо банк, бул жерде доллар 86.20, евро 94, рубль болсо 1.25. Коммерциялык Кыргызстан банк, бул жерде доллар 86.20 сатып алуу, евро 93.00, рубль болсо 1.245. Эми болсо акча алмаштыруучу жерди көрсөтөбүз. Валютчиктер, обменка. Бул жерде доллар 86.20, рубль болсо 1.24, казак тенге 12 тыйын, узбек сум болсо 0дөн 75 тыйын болуп турат. Капитал банк, доллар 86.20, евро 93.20 экен, рубль болсо 1.23. Бул жер. Бул жака жылып туруп, сиздерге Байчун банкты көрсөтөйүн. Бул жерде сатып алуу рубль 1.25 экен, доллар 86.20, евро 93 экен. Туугандар, бүгүнкү Ноокат шаарындагы аптанын биринчи күнүндөгү валюта курстары мына ушундай болду. Жогоруда айткандай, мүмкүн болушунча бул чыгарылышты бүт группалар менен бөлүшүп коюңуздар колдоо иретинде.